Ошентип VF 57 Selection 16 турниріндегі екінші жұққабыз. Келдік, бұлар болса Мирбек Асеков менен анын атандашы Адлет Ибраим Джан Улу. На қызыл бұрштағы мұшкер, бұл Адлет Ибраим Джан Улу. Өзі бұлдағы қарақұл жадан болып, ошындыле 5 сарыда іштеп ошыл жақта емгектенген Лига спорт клубының өкілі. Түгел Арапбай улының қоласында машығып келет. Жена аның атандашы на Мирбек Асеков қарақолдон. Бұл әлбетті Скөл облысында бұл отқан ескала тұрған болсық. Еме қарақолдық Мирбек Асековқа күйірмандар көрек жан тартып сүреңгі алып жатқаны жөн жерден емес. Акула спорт клубының өкілі Марат Токтакунов бұл Мирбек Асековтың машықтырушысы. Мирбек Асеков 1 метр 67 сантиметр. Адлет Ибраимжан ұлы 1 метр 70. Андықтан екеуінің ортасында 3 сантиметр айырма бар. Салмақтар олса бірдей бұлар 61 килограмм салмақ чен бірдегінде беттеш отат. Қайрадан есіңіздерге салып қойылымда көк мейлей чен. Жоқ, экрандан қызыл мейлей чен көріп тұрады. Мына ұшыл қызыл мейлей чен ал Адлет Ибраимжан ұлы. Әлеме қарама-қарсы тарапта тұрған ұшыл өзінің мейлейінде көк байламтамен жүрген ал Мирбек Асеков. Жана бұл реттағы беттеш чүдегенделе чауыл менен башталды. Екі мушкертен таптақыр қайра артқа тартшуда емес. Жана Адлет орталық бөлікте елеп Мирбек Асековты ақырындап бұрышқа мұнтақап келе жататына. Адлет демек қара чолоқшым менен әлемі қызыл ақ чолоқшым кейіп жүрген ал Мирбек Асеков. Ошындығында ажақшылап ажыратса болот. Оқиясы өті бат өнігі тағы кемесе соққызатып кемесе чауылды екенін бір көзірмемде ажыратып байқалай қалған үшірларда ғалбетте кездешет. Екі өтен жалан қолыменен соққызат атышат. Бір-бірін қармап жерге чау алу ойында жоқ білім. На емі ғана ал ішке ашаштады Әділет Ибраим Джанулы тараптан. Мирбек Асековты жерге жығып алды дағы. Азырынша соққызату мүмкіншілігіне ие болу елек. Позициясын жақсыртышы керек. Башын өйде көтеріп албаса мұндай жерден анча-мұнша бүйрек талаштыра соққылар ұзағанменен алардың ал соққының қуаты жоқ деп айтсақ болады. Мына еми ғана башын шығарып алды. Андан соң еми ұшыл жерден соққыларды ұзатқанға әрекет жасы болады. Ақырқы жылдарда ережесі ұруш, ұшыл аралаш мұшташ өнері бол көрбігінде секірік жасады дағы. Қазір дерлік бардық мұшкер ұшыл атандашының астында қалған ұшырда өзін қандай алып жүріні өте жақшы білет. Ұшындықтан сөз түрде дауысыменен жерде жатып қалса еле ал мұшкер таяқ жеп қалады, же болмаса соққы жеп қалады дегенден әлбетте алыс болушыңыз керек. Айрықша Қырғызстанда болып көрбегендей бұл спорттың түрі өнікті. Жана ұшында еле түгел Арапбай ұлы сияқты тәжірибалы ұшындай машықтырушылар бар. Алар ұшыл Лига спорт клубы, Акула спорт клубының өкілдері азыр. Андан сыртқарда бірнеше ұшыл спорт клубтар бар. Алар шығарған мұшкерлердің бары ұшыл стандарты қойылыс бұ. Жоқ дегенде ұшындай тұру ауалында жерде жатқан ұшырда өздерін қандай алып жүргенді өте жақшы білет. Жақшы даярлықтан өтішеді. Ошондуктан мушкерлердің көз көріну екі мушкердің біреуі артықшылыққа ие болып кеткеніне біз өте сейрек куә болудамыз деп айтсақ болады. Екеуі тең бірінші ұшырда қолымен ғана соққы ұзатуға әрекет жасап тағын екінші рет айланып тепкенге Әділет Ибраим Джана ұлы батынды, бірок ал азырынша мақсатына жетелік. Әлбетте дистанциядағы екі мұшкер өте жақсы сезіп тұрады. Өздерінің ыңғайлы аралықты сақтап алыштыдағын мұндай ұшырда айланып тепкен соққыларымыз қол менен түз жада қалса жеп соққы деле өз мақсатына жетіші өте қиын. Лоу кик ал ұшырда Мирбек Асековтың атқарусында болды. Жана қайрадан сол тараптағы Джон санды көздей Гюрмандар Мирбек Асековты алға сүріп отады. Іш жүзінде болса әлбетте мына ошол сүрөнгө алганчалык үстөмдүккө чыгуу азырынча Мирбек Асеков тараптан
болбой жатканын белгилүү, бирок ушунсу дагы лоу-кик бир нече ирет өз максатына жетти. Мирбек Асеков 3 сантиметрге кечүү, мына көк мейлейчен, кызыл чолок шымчан мушкер адилетке караганда 3 сантиметрге кичүү жана колу дагы бир аз кыскараак, ошондуктан мындай туруп сокку узатууда негизинен адилетте артыкчылык болушу керек эле. А иш жүзүндө биз Мирбек Асековдун лоу-киктерин көрүүдөбүз. Калыс болсо эми активдүүрөөк беттеште алып барууга буйруп атат. Ого, азыр мына бул хай-кик. Хай-кик болсо Адилет Ибраимжан уулунун аткаруусунда ушул ылдыйкы ийекке, ылдыйкы жаакка аз жерден таамай тийип кете жаздады. Андай болсо терең нокаутка Мирбек Асеков кетип калышы толук ыктымал болчу. Сол бут менен кайрадан лоу-кик. Жоонсандын мына сырткы тарабына сокку узатып атат. Эки тараптан тең лоу-кик жана ошол эле учурда колдор менен сокку узатуу аракеттери көрүлүүдө. Каршы эпкинде Мирбек Асеков иштегиси келет, же болбосо экинчи номер менен ал таймашты алып барууда. Акырын артка чегинип туруп кези келген учурда каршы эпкинден сокку узатууну көздөйт. Ал учурда Адилет Ибраимжан уулу ичке кирип келди дагы, бирок жерге жыкканга жетишкен жок. Азыр жыккан учурда деле менин оюмча бир ийгиликтүү аракеттер жасаганга жетишпейт, себеби убакыт соңуна чыгып калды. Биринчи раунд аягына жетти. Андыктан бири бирин сыйлап атат азаматтар. Мына ушундай анча-мынча түшүнбөстүктөр болуп кетсе ага карабастан эки мушкер тең бири биринин эмгегин сыйлап ушул беттешке даярданганын, канча маңдай тер төккөнүн жакшы билет. Ошондуктан биринчи раунд соңуна чыккандан кийин эки мушкердин бирөөсү сокку узатып ийгендей таасир калтырды эле. Алар ошол замат бири бирин түшүнүп алды жана экинчи раунд башталды. Мына кайрадан экинчи 5 мүнөттүк бул учурда биринчи раундда кайсыл мушкер артыкчылыкка ээ болгонун айтуу чындыгында кыйын, бирок ушул Адилет Ибраимжанов бир топ активдүүрөөк болду. Ал эми Мирбек Асековдун ушул 2-3 лоу-кик соккусун гана эске албаганда азыр кайрадан мына ушул лоу-кик менен беттеш башталып турат. Экинчи раунд активдүүлүк күчөдү жана октагондун ичи ысыгандан ысып барат деп айтсак болот. Кызыгандан кызып барат. Ушунчалык экөө тең жеңишке жетем дегенде ак эткенден так этип турат. Мына ушунчалык даярданып келгенден кийин беттеште жеңишке жеткенден өткөн рахат жок болушу керек. Джонсонго дагы бир ирет сокку узатты Адилет Ибраимжан уулу. Бул раундда деле мына ушул биринчи номер менен иштеген каргас болот, себеби Мирбек Асеков өзүнө ыңгайлуу аралыкты, дистанцияны сактап калуу үчүн акырындап артка чегинип туруп, андан кийин Адилет кирип келе жаткан учурда гана аралыкты кыскартып барып сокку узатууга бел байлайт. Анын бүгүнкү беттештеги тактикасы демек дал ошондой. Андыктан акырын артка чегинип, эгерде торчого жакындап бара жатса, анда каптал жака ары бери жылып барат. Дагын үчүнчү ирет кудайым, же буга чейинки бир жолкусу даана эсимде ушул хай-кикти Адилет Ибраимжан уулу өтө сейрек эмес, мындай көп колдонгон мушкерлердин катарына кирет деп айтсак болот. Бирок эгерде ушул Адилетке ушул хай-кикти аткарган учурда кандайдыр бир ошого каршы ыкманы даярданып чыга турган болсо, анда Адилетти ыңгайсыз абалга калтырып коюшу толук ыктымал. Айрыкча мына Хабиб Нурмагомедовдун стилинде беттешкен мушкерлер мына ушул сокку узаткан учурда ичке кирип келип, буттан алып жерге чаап, тейкдаун менен андан кийин мына ошол бир колун бошотуп алып кечке сокку узаткан учурлар болот. Бирок эми ал идеалдуу түрдөгүсү дал ошондой. Азыр болсо кайрадан эле Адилет Ибраимжан уулу Мирбек Асековду мына жерге жаткыруп алды. Мирбек Асеков 1995 жылы төрөлгөн болсо, ал эми Адилет Ибраимжан уулу 1996 жылы. Экөөнүн ортосунда бир гана жаш айырма бар, бир жаш тең жаш деп койсок болот. Андыктан экөө дээрлик тең мушкерлер. Ошондой экөө тең 23-22 жаштын тегерегинде. Жана өтө ыңгайлуу позицияны ээлеп алды дагы.
Адлет Ибраим Джанулу үстік көбістық чауылдарды 300-ні ашыротады. Екінші раундтың бітеріне дағы 2 минутадай уақыт бар. 2 минута ұшыл ұңғайсыз позицияда жату діле жақшымес, ұшындықтан Эми Мирбек Асеков орнынан тұрып кеткенге. Әрекет жасап көрі жоқ, активдүлік жоқ болып қалғандықтан, демек тұрып таймашты Улантоны бұйырды. Атандашының үстінде жөлі шығу албастан, ал жерде сөз түрде бір пайдалы қимыл әрекеттері жасаш керек, әнтесе толығыменен қалыста ұқығы бар. Қайрадан орнынан тұрып, ұшыл баштапқы авалына бұларды келтіріп қойды. Әділет Ибраим Джанулы көйірек ұшыл женгішті қалап жатқандай, ал уламдан улам атандашын қашырып барып, белге керіп келіп, жына лоу кек, хай кек кечейін соққыларды ешке ашыратады. Әлбетті аның бары өз мақсатына жетпесе дағы, ұшыл аның активдүлігін өзгөчө баса белгілеп қойыш керек болот. Рибек Асеков, эми атандашын соқысын күтөлі тұру өрбестен өзі дағы чауылға чығып баштады. Ошол екінші раундтың бір жарымынан баштап, анан кейін үшінші раундта көнчесі ошол беттеш жайлап баштайды. Анткени бұлар толығыменен атандашына қаршы ыңғайлуу өздөрүнө бір комфорттуу зонаны таап, ошону тандап таап алышат дагы. Ошонун негизинде беттеште өздөрүнүн планы боюнча ишке ашырып баштайт. Биринчи кезекте алгачкы секундаларда бардык эле мушкердин негизги максаты өзүнө ыңгайлуу дистанцияны сезип, ошону таап алуу. Аны тапкандан кийин атандаштын күчтүү алсыз жактарын иш жүзүндө, теория жактан билсе дагы иш жүзүндө ошону аңдап байкайт дагы, анын жыйынтыгында беттеште ошого карап улантып баштайт. Негизи мушкерлер өтө ийкемдүү, алар кандай абал болбосун өтө бат көнүп, мына ошондон тыянак чыгарып кеткен, тыянак чыгара турган чечимдерди бат кабыл алган мушкерлер. Ошондуктан булар мына ошол октагондун ичинде жүрөт, жүрөгүндө жалоо бар мушкерлер гана бул жака чыга албаса, албетте бардык эле кыргыздын мырзалары өзүнүн бактысын дал ушул жерден сынап көргөнгө даяр эмес. Жана экинчи раунд ал учурда соңуна чыкты, бирок калыстар тараптан беттеш токтой элек. Уламдан улам аралыкты кыскартып, атандашына жакындап бара жаткан кайрадан эле Адилет Ибраим Джанулу таң калыштуу 5 мүнөт эбак эле бүттү. Эми гана ушул 10 секундда калганы тууралуу кабар берилип атат. Дээрлик булар 5 мүнөт эмес, 6 минутадай, 6 минутага жакын беттеште бири бирине ийгилик каалап атат, ыраазычылык билдирип атат. Азырынча беттеш соңуна чыга элек. Экинчи раунддагы көзгө урумтуу учурлар. Ошентип Мирбек Асеков жана Адилет Ибраим Джанулунун ортосундагы 3-5 мүнөттүк башталуу алдында турат. Калыс болсо Мирбек Асековдун келип абалын бир сыйра сурап көрдү дагы. 3-чү раундка старт берилди. Жана Адилет Ибраим Джанулу 1-2 раунддагынан дагы дымагы күчөгөн сыяктуу, анын көздөрү кадимкидей жанып турганын ушул жерден байкасак болот. Бирок канчалык атаандашын жеңип алганга аракет кылбасын, эми Мирбек Асеков дагы оңой жоо эмес. Ошондуктан буга чейинки 2 раундда өзүн чындыгында бир топ жакшы алып жүрүп алды. Болгону ушул оң көзү, оң көзүнүн оң жак капталы, оң кашуу ошол жагы бир аз жабыркап калган сыяктуу. Мирбек Асековдуку ошондуктан оң колун өтө бийик көтөрүп ошол оң жагын тосуп атат. Бул бир жагынан хайкик дагы ушул оң тагырагы Адилет Ибраимжановдун сол буту ушул хайкикке аткарганда баш сөөктү көздөй соккуларды узатып атат. Ошондуктан бир жагынан бул түгөл Арапбай уулунун ушул
Мирбек Асековка оң колумду эч качан түшүрбө деп берген тапшырмасы болушу керек. Себеби хайкик өтө күтүүсүз болот дагын, ал эгерде өз максатына жетип калса беттешти алдыруу ээсин, жеңишти алдыруу ээсин. Бул жеңиштин, бүгүнкү беттештеги жеңиштин куну өтө жогору. Ошондой эле Шердок порталына бул көрсөткүчтөр жазылат жана ал түздөн-түз кийинки карьерасында дал ушул жеңиштердин саны кийинки беттештерде таасирдүү таймаштарды өткөрүү мүмкүнчүлүгүнө албетте шарт түзүп берет. Активдүүлүк керек эки тарапка тең. Жөн гана бири бирин тооруп коюп жүрө бербестен сөзсүз түрдө соккуларды узатуу керек. Мына ошондуктан калыс эки мушкерди жакындатып туруп түшүндүрдү деле ошол замат экөө бири бирин көздөй активдүүлүгүн баштап соккуларды иш жүзүнө ашыра баштады. Мирбек Асеков биринчи ирет анын активдүүлүгүн көрүүдө. Биринчи, экинчи, ой-ой-ой. Албетте атайын эмес, атайын соккузаткан жок. Ошол лоу кекте ишке ашырам деп жаткан учурда Адилет Ибраимжан уулу Мирбек Асековго мына белден ылдый сокку узатып алды. Андыктан бул абалдан эми Мирбек Асеков кантип кутулуп чыгат болду экен. Бардык эле мырзалар өтө жакшы билет, белден ылдый сокку бир топ кыйын абалга алып келет. Ал учурда Мирбек менен Адилет экөөсү мына бири бирин түшүндү. Албетте атайын узатылган сокку эмес, андыктан кокустук орун алып кетти дагы. Ортодогу калыс өзүнө келип алуусу үчүн Мирбекке убакыт берип атат, бирок баары бир убакыт чектелүү. Толугу менен өзүнө келгенге чейин убакытты чойбойт дагы. Бул жерде кайсыл бир убакыт берет. Мына даярбы? Андай болсо беттеш кайрадан уланды. Мына убакыт ошол жерде токтоп турду дагы. Кайрадан 3 минута ушул жерден кетип баштады. Демек бул үчүнчү акыркы чечүүчү раунд. Ушул 3 мүнөт ичинде мушкерлер өздөрүн жакшы жагынан көрсөтүп калбаса, анда беттеш соңуна чыгат дагы. Бардык нерсе, чечим ушул калыстардын колунда болуп калат. Мирбек Асеков толук эле өзүнө келип калган сыяктуу, мына кадимкидей эле беттешти өткөрүп атат жана Адилет бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол замат атаандашын качырып кирип барган жок дагы. Бир аз туруп тур деле. Азыр лоу кик тескерисинче Мирбек Асеков тараптан. Мирбектин ушул соккусу кадимкидей күйөрмандардын көңүлүн көтөрдү. Алар күйөрмандар жандана түштү. Ошентсе дагы бир соккудан кийинки аны улап кете турган чабуулдар Мирбек Асеков тараптан ишке ашкан жок. Ошентип Мирбек Асеков мына жалгыз соккудан кийин кайрадан биринчи экинчи раунддагыдай атаандашын күтүп калды эле. Азыр тек даун ишке ашышы керек. Бир сыйра октагондо айланып чыкты дагы. Адилет Ибраимжан уулу Мирбекти мына жерге басып жыгылды. Эми ушул жерден акыркы бир жарым мүнөт ичинде упай чогултуп жакшылап иштеп калганга аракет жасаш керек. Тизеси менен атаандашын да ичине такап алып туруп ал жактан сокку узатуу аракетин көрүп атат жана бул жерде кайрадан артка өтүп кетти. Ушул абалдагы бир топ ыңгайсыз, айрыкча атаандашын артына өтүп кеткен учурда сокку кайсыл жактан келерин так аныктап билүү өтө кыйын. Ошондуктан соккулардын баарын болбосо дагы бир нечесин өткөрүп алышын толук ыктымал. Мирбек азыр чыкканагы менен чабуулга чыгып атат. Эки ирет аны ишке ашырып көрдү жана Мирбек Азамат бул абалдан жок кутулуп чыгып кеткендей көрүндү эле. Ошентсе дагы баары бир буттан чалып кайрадан жок мүлдүрет чындыгында Мирбек Асеков Адилет Ибраимжан уулун жерге жаткыруп алды. Эми 20 секунда ичинде колдон келишинче көбүрөөк сокку узатып калганга аракет жасаш керек. Антпесе биринчи жана экинчи раундда толугу менен Адилет Ибраимжан уулу
мүстөмдү кылган жана ал учурда беттеш соңуна чыктыго дейм. Уакыт аягына жете элек болчу. Демек ушул ортодо жанагы белден ылдый сок кузатып алганда уакытты токтоткондо ошол жерде демек көбүрөөк убакыт кеткен экен дагы. Жыйынтыгында бул беттешти аягына чыгардык. Эки мушкер тең бири бирин өтө сыйлап, бири биринин колун көтөрүп мына жеңишке жеттиң деп экөө тең бири бирине чындыгында там берди. Бул өтө жакшы айкөлдүк деп айтсак болот, а бирок калыстар то өздөрүнүн чечимин чыгарат. Биринчи экинчи раунд Адилет Ибраимжан уулунда калганын анын пайдасына чечилген болсо, анда 2-1 эсебинде менин оюмча Адилет Ибраимжанов жеңиш ыйгарылат болушу керек. Асеков үчүнчү раундда бир топ активдүүлүгүн, айрыкча үчүнчү раундун аягында жакшы кыймыл аракеттер жасады, бирок ал жетиштүү болот болду экен. Расмий чечимди күтүп туралы. Адилет Ибраимжан уулу дал ошондой 2-1 эсебинде Адилет жеңишке ээ болду. Биз Адилет Ибраимжан уулун айыгышкан күрөштө татыктуу жеңишке жетиши менен куттуктайбыз. Жана ошентип Мирбек Асеков ал дагы татыктуу беттешти өткөрдү. Андыктан Мирбек Асековго кийинки турнирлерде, кийинки таймаштарда ийгилик каалымакчыбыз. Эки мушкер тең бүгүнкү беттешке өтө жакшы даярданган экен. Бизге татыктуу сонун кооз таймашты сунуштап беришти.